Пайгамбарыбыз мындай дейт: ким жакшылап даарат алып, андан кийин шахадат келимесин айтса: ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу десе, бейиштин сегиз эшиги тең ачылат, кайсынысынан кааласа кирсин дейт. Демек, даарат алгандан кийин шахадат келимесин айтыш керек экен. Даарат алгандан кийин эмне кылыш керек? Даарат алып бүттүңүз да, эми даарат алып бүткөндөн кийин шахадат келимеси, ашхаду ан ла, айтайлычы: ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу. Бүттү. Мынакей, ушул шахадат келимени даарат алып бүткөндөн кийин айтыш керек. Бул айтканда сизге эмне болот? Бейиштин сегиз эшиги ачылат. Бейиштин канча эшиги ачылат? Сегиз эшик ачылат, кайсынысынан кааласа кирсин деди. Мына, Умар разиаллаху анху пайгамбарыбыздан ушул айтканын уккан экен. А бул кайсы хадисте келип атат? Муслимде келип атат, Абу Давудда келип атат, Термизийде келип атат, мына, Ибн Мажада келип атат. Айтып жүрөбүзбү, иншалла? Эми күн сайын беш жолу, кээде андан аз, кээде андан көп даарат алып калабыз. Бирок даарат алган сайын унутпаңыз, сразу шахадат айтыңыз. Даарат алган сайын. Эмнеге? Бул сүннөт дагы, пайгамбарыбыз аткарганын биз дагы аткарабыз. Экинчиден, пайдасы эмне? Машаалла, мынакей, бейиштин сегиз эшиги сизге ачык. Ушуну баардык мусулмандарды, билбегендерге үйрөтүп коелу, билгендерге эскертип коелу. Кээде билип деле унутуп калып, айтпай коет да. Ошону кичине даарат алгандан кийин үнүңүздү чыгарып койсоңуз: ашаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла, жаныңыздагыларга да эстеп калат да. Тамак жегенде өзү бисмилла деп жеш керек. Бисмилланы айткан сүннөт, бирок үндү чыгарып айткан мустахаб, ал өзүнчө. Эмне үчүн? Дасторконго отургандар анча мынчасы дүнүйө менен алек болуп, бисмилласы жок эле баштап калышы мүмкүн да. А сизди уга калып, бисмилла айтыш керек деп, анан сиз аларга бир себепчи болуп каласыз. Бирөө кичине кайгыда, бирөө курсанчылыкта, бирөө дагы ушундай бир гафлетте, бекапарлыкта, ошолорго эстетүү иретинде үндү чыгарып коюш керек. А так ичиңизде бисмиллахи рахмани рахим десеңиз жетиштүү эле. Үндү ичиңизден айтсаңыз деле, сыртыңыздан айтсаңыз деле сүннөт. Бирок сүннөткө плюс мустахабы кошулат. Кандай? Башкаларга дагы сиз, иншалла, үгүттөп же болбосо ошолорго эстетип коесуз. Кудум ошондой эле мына шахадат келимеси дагы, мисалы, жалпы мындай даарат алган жерлерде анча мынчалар унутуп калат да. Ошого үндү чыгарып койсоңуз, кичине көтөрүп, өтө катуу кыйкырбаган, анан тополоң чыгарып, жөн эле ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу. Бүттү. Буга эмне болот экен? Айтып коюңуз: эй, ушуну айтып койгула, сегиз эшик ачылып атат биякта деп.